малайзиянын премьер министри анвар ибрагим президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы муратбек азимбакиевди кабыл алды жолугушуунун жүрүшүндө малайзиянын премьер министри өлкө башчы садыр Жапаровтан жана министрлер кабинетинин төрагасы акылбек Жапаровтан кайрылууларды кабыл алды малайзиянын премьер министри кыргызстанга жасаган иш сапары тууралуу абдан жылуу сөздөрүн айтып өлкөлөр ортосундагы кызматташтыктын зор дараметин белгиледи малайзиялык авиакомпаниялар кыргыз тарап берген абай эркиндиги 5 даражасын эске алуу менен эки өлкөнүн борборлорунун ортосунда түз аба каттамдарын ачуу маселелери талкууланды ошондой эле билим берүү маданият туризм сода экономикалық байланыштарды түзүү инвестиция тартуу жана башка тармактарда өз ара аракеттенүү маселелери козголду